Ушул уақыттарда Москвада жогорку Евразиялык экономикалык кеңешинин тар чөйрөдөгү жыйыны жүрүп жатат. Ага президент Алмазбек Атамбаев катышууда. Жыйында уюмга мүчө өлкөлөрдүн рыногун коргоого ала турган чаралар талкууланып жатат. Ошондой эле мамлекет башчылар уюмдун 2016 жылга карата бюджетин бекитет. Кыргызстан жогорку Евразиялык экономикалык кеңешине 2015 жылдан бери мүчө. Бул жыйындан кийин мамлекет башчылары кеңейтилген форматтагы жыйында кызматташуунун ар кыл багыттарын талкуулашат.